Ассалам алейкум, подписчиктер! Мен бир ай мурун тарткан видеомдо конкурс уюштуруп берем деп айттым эле. Ошол конкурстун жыйынтыгын бүгүнкү видеодо чыгарып коелу. Эрежелерин түшүндүрө кеткем, дагы бир ирет түшүндүрөм. Биринчи очередь каналга жазылышыңар керек, коңгуроону басышыңар керек. Экинчиси, бир кызыктуу комментарий калтырышыңар керек видеонун астына. Ошол «Ивекс плюс глобус равно 100 доллар» деген видео болчу, мына төртүнчүдө турган. Анан кыска комментарийлер өтпөйт деп айткам. «Молодец», «Удачи», «Красавчик» деген мындай бир сөздөн турган комментарийлер, кээ биркилер плюс коюп коюптур, кээ биркилер вообще эле өзүнүн бир иштеп аткан сайтындагы реферальный ссылкасын коюп коюптур. Ошондой комментарийлердин баарын удалить эттим мен. Анан кээ биркилери бир эле адам кирип туруп, бөлүп, бөлүп, бөлүп ар кандай комментарийлер жаза бериптир. Андай ал дагы нечестно болуп калат. Бир адамдан бир комментарий болуш керек. Ошон үчүн мен тазаладым. Анан тазалаганда мынча комментарий калды. Ошол комментарийлердин азыр могу жеңүүчүлөрүн биз билип алабыз рандом боттун жардамында. Ссылканы копировать этем, ботту ачабыз. «Мне повезет» дегенди басабыз. Салкин дейт, Бозалкинова дейт. «Ийгилик, дагы оңой акча табуунун жолдорун көргөзө бериңиз», — дейт. Вот, Салкын, если сен көрүп аткан болсоңор бул видеону, силер биринчи жеңүүчү болдуңар, 100 рубль уттуңар. Менин видеолорумдун, любой эле видеонун астына кошелегиңорду жазгыла комментарийге. Pr кошелек болушу мүмкүн, WebMoney же болбосо Яндекс кошелек. Силерге 100 рубль мен которуп коем. Крестти басабыз. Экинчи адамды, Интернет kg дейт, Интернет кг дейт. «Баарыңа ийгилик конкурстун, бул видеону досторуңар менен бөлүшкүлө. Видос класс, кг деньги», — дейт. Интернет кг, сен да видеону көрүп аткан болсоңор, мен ушул видеонун астына же болбосо башка видеолордун астына кошелегиңорду калтырып кеткиле. 100 рубль силер дагы уттуңар. Эки жеңүүчү болду, эки жеңүүчүнү аныктадык. Азыр эми үчүнчү жеңүүчү. Мен 300 рубль коюп берем дегем призги катарында. Эми үчүнчү адамды билебиз. Токтогул Хакер дейт. «Ийгилик болсун, баарыңа ийгилик каалайм. Бул жерде главный утуш эмес дейт, ынтымак керек», — дейт. Токтогул, силер дагы 100 рубль уттуңар, байгенин ээси болдуңар. Ошол видеонун астына кошелегиңарды калтырып кетсеңер, мен силерге 100 рубль которуп коем. Өзү негизинен конкурс уюштурганда кийинки конкурстар, мен кийинки видеолордун астына конкурс жарыялап кетем. Бир жумасына бир жолу же 2 жумасына бир жолудан конкурс уюштуруп берип турам. Ошол конкурс уюштурулганда кийинки конкурстарыбыз мындай болуп чечилет: уткан адамдын страницасына кирем. Өзү башка ушундай видеоблогер, ютуберлердин конкурстарын көрсөңөр, ошолор уткан адамдын немесине кирип карайт. Мына, мисалы, мына Токтогул Хакердин страницасына кирсем, «Все видео» дейт, эки видеосу бар экен. «Понравившийся видео» деп класс баскан видеолору бул жакта жок. Эмне дегенде, бунун YouTube страницасы настройка болгон эмес телефондон кирип. Силер ошону телефонуңардан кирип, Ютубка настройка деген жерине кирсеңер, «Понравился» деген видеонун галочкасын алып коюшуңар керек, «Показать всем» деген. Только показать мне деген жер галочка коюлуп турган болсо, анда силерге жаккан видеону, силер подписка болгон каналды эч ким көрө албайт. Мен ошондо мен деле көрө албайм да. Мен ошону көрүшүм керек. Анан бул жактан биздин каналга жазылганыңарды мен көрүшүм, билишим керек да. Вот кийинки конкурстарды ошентип чечип алайлы, достор. Эгер силер конкурска комментарий калтырып, класс баскан болсоңор, каналга жазылган болсоңор, ошо мен силерди, уткан адамды страницасына кирип, подписка болгонун көрүшүм керек. Анан понравился деген баскан видеону, менин видеом өзүм туруш керек да могу страницасына негизинен. Эми бүгүн арадан көп убакыт өтүп кетти мен айтканымдан бери. 50 класс эмес, 60тан ашып кетиптир класс. Ошого мен өткүзүп берип койдум сөзүмдө туруп. Кийинки видеолордо, достор, ушундай кылайлы: Ютубуңарды бир настройка кылып, анан каналга жазылсаңар, комментарий калтырсаңар, мен жеңүүчүнүн страницасына киргенде, чтобы билишим керек да. Ошол үч жеңүүчү, өзү видеону көрүп аткан болсоңор, комментарийге калтырасыңар кошелегиңорду, мен силерге ошол кошелегиңорго 100 рубльдан которуп берем. Видео жаккан болсо, класс басып, бөлүшүп койгула. Кийинки жаңы видеолор чыкканча тынч тургула.